Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын ошол центрине жакын жайгашкан Үчкемпир деген айылдан баштайбыз. Үчкемпирден бул чыгарылышта ушул Хажы менен Хасандан алдыбызда турган ушул шоколад цветтеги ак жалдын сиздерге бир толук маалыматын жеткирели. Эгерде ат жаккан болсо, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрөсүздөр, достор. Бүгүнкү чыгарылыштагы алдыбызда турган ак жалдын маалыматы кандай болот, сиздер менен чогуу көрөлү, достор. Анда баштадык, бисмилла. Хажы, ассалому алейкум! Ассалому алейкум, Сайдыл аке. Ден соолук, иштериң жакшы, укам? Рахмат, аке, Аллага. Тынчсыңбы? Тынч, аке. Бүгүнкү чыгарылышка бир жиндиси келиптир, а? Ооба, вообще жинди келди, аке. Бирок така жок окшойт, а бул? Така жок, аке, кыйладан бери турат ат. Көптөн бери багууда турат экен, а? Ооба, көптөн бери турат, аке. Машалла, сынды бериптир да кудайым. Деловой деген атыбыз мына коюш. А, деловой деген, а? Ооба. Кайманаты деловой ошондо? Деловой. Деловой, машалла, сынды караңыздар, э. Мынтип сүрөткө түшүп берем дейт, аке. Так, сразу тишин көрсөтчү, жаш тууралуу сүйлөшөлүчү, жаш тууралуу айтчы. Так, жана ооба, бышты экен, туугандар. 3 жаш, а? 3 жаш. Бою канча чыгышы мүмкүн, хажы? Боюн, аке, 1,65ке өлчөп ала берет. 1,65? Ооба. Жооп деген 65ке, а? Ооба, жооп, аке. Машалла. Хасан, эми түз бастыр, аркасын биз көрөлү, чат аяктарын. Мына чат аяк, туугандар, быштынын алды аркасына, аркасы алдына дал келген, дал ушул экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Акжал сынды караңыздар, машалла. Ошондо бул жаңы эле минип үйрөтүлдүбү, хажы? Ооба, аке, буну жакында эле келе эле жолго салып койдук, жолун кеңири билет, аке. Кайта бер, Хасан. Акжал деген жана нерсени билет да, аке, бул. Мунучу ушундай берип уруп берсеңчи, Хасан. Мына ушундай эле тиктеп тура бериш керек экен, барго, ушу токтотуп алып эле. Мына башты тик алып жүрөт экен, эч бир тартып неткен жери жок да, машалла. Туугандар, көрүңүздөр, негизи эле Армияга адам казагына ушундай аттар барсын деп ниет кылабыз, аке. Машалла, туугандар, сынды көрдүңүздөрбү? Бышты, эми быштынын мен сиздерге бир кашкабагын келиштирип көрсөтөйүн. Каллада 1 грамм көч барбы, жокпу, азыр хажы билип берет. Азыр хажы көрчү кана. Келиң. Барбы, жокпу? 1 грамм көч. 1 грамм жок. Так так дегенде болду, көч жок болот, аке. Аны дарбыз тандаганда тандайт экен да экен, а? Кандай тандаш керек? Жакшы, туугандар, көрдүңүздөрбү? Туяктар, аке. Туяктар. Шишик пишик. Така көргөн эмес экен, а бул, а? Топ таза. Така ким какса, биринчи така экен. Ооба. Ким алып же кагып даярдап бересиңерби, хажы, эгер келишип калсаңар, а? Суранып калса, иншалла, калкып беребиз. Кагып, чыкылдатып киргизип беришиңер керек да. Ооба. Машалла, мына, туугандар, акжал деловой кайманатында. Негизи эле буга чейин андай ат чыккан эмес, акыйкатта деловой экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Башты дагы тик көтөрүп басып, өзүн мындай деловой алып жүргөн ат экен, бышты экен. Быштыны токтотчу мындай, баасын айтайлы, а? Хажы бир келиштирип айтып экен. Буга чейин чындыгында жакшы аттарды чыгарып, бааларын дагы жакшы коюп атасың да. Двухсотка деген торукашка өтө талаш менен кетти, а? Ооба, сапсынып талашып. Ошолордун катарында бааны дагы жакшы кылып коем, качы дейсиң. Кудай кааласа, күйбөй турган кылып коебуз да. Ким алса дагы адам сүйүнө турган. Акчасы жанында кете турган кылып. 5200 доллар, аке. 5200 доллар. Айтылган баасынан кеми болобу? Озмок. Сөзсүз түрдө болот, а? Жакшы. Кочкор тумшук, туугандар, эми кайсыл жерин айтайлы дагы? Чындыгында сындын баары ушул экен. Хажы, анда соодаңы берсин, укам. Бир буроолордун ордунда көрсөтүп көрчү кандай. Үйрөтүлүптүр. Ота семиз, аке, от. Семиз экен, а? Ташыркап атат бир аз, така жок да. Бир үстүгө карап кагып койчу ана. Кандай жеңилдигин бир, а? Жанар. Болду, болду, болду. Болду, Хасан, болду. 5200 доллар. Шоколад цветтеги мына. Цвети дагы өзгөчө, кашкасы дагы өзгөчө, туугандар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кем болот, соодаңарды берсин. Кийинки чыгарылыштарга чейин, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Жакшы өспүрүм издегендер алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Аман туруңуздар.